Көрүңүздөрчү, мына. Ана, туугандар, көрдүңүздөрбү? Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге, туугандар, мына ошол экранда турган дал ушул кунан жөнүндө толук маалымат алып бермекчимин. Андыктан биздин видеодон алыстабай, каналыбызга каттала элек болсоңуздар, катталып, бир дана видеонун астында дал ушундай бармакчаны басып, лайкты басып, бекер лайкты аябай жана жакшы комментарий жазганча видеону көрүп турабыз, күзөтүп турабыз. Сиздерге кызыктуу кылып, мүмкүн болушунча маалыматты алып бергенге аракет жасайбыз. Ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Алейкум ассалам, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүз жакшысызбы? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Буюрса, кунан чоңоюп атат. Мына, чоңоюп атат, багып атабыз. Жакшы. Алганыңыздарга канча убакыт болду мунун? Бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калды. Ошондо азыркы учурда буну 2,5 жаш дедиңиз да бизгечи? 2,5 жаш. 2,5 жаш. Ошондо сиздер 1,5 жаш кезинде алдыңыздар да? 1,5 жаш кезинде алганбыз. Э, жакшы. 1,5 жаш кезинен бир жылдан бери дагы өстү кыйла. Өстү. Бактыңыздар? Бактык. Жем бердиңиздер? Жем. Кана, бери жака чабыңчы, жетелеңизчи. Мүмкүн болушунча ушул кунандан сонун бир видео тартуулаганга аракет кылалы, маалыматтарды берели, жакып элин бир тартып көргөзөлүчү сиздерге. Кана, жүрө бериңиз артынан. Аябай бою башы бийик экен, жалтырап сонун болуп турат. Буюрса, бул дагы да болуп өсөт. Бул азыркы учурда бул кунан да эмичи. Дагы да болсо өсөт. Азыркы учурда 1,60тан жогору дедиңизби боюн? 1,60 деп кое берели. 1,60 деп койсок болот. Буюрса, караңыздар. Аябай сонун болуп жылтырап турат. Аябай мындай жоон болуп турат. Буттарынан бери дагы жоон болуп турат. Баягындай улакка чапсаңыздар дагы, туугандар, аябай мындай улакка дагы коркпой кире турган аттай көрүнүп турат. Карасаңыздар, така жаңы эле кактык дедиңиздер, а? Бир ай болуп калды какканыбызга. Минилбей турат үйдөчү. Жакшы. Бул өзү негизи мингизеби бул? Аябай баягындай күлүк болуп турат. Мингизет. Мингизет. Учкаяк. Мындай кичине мингенсиздер көп эмес, а? Көп эмес. Көп эмес. Дагы минсе, бул бат эле үйрөнүп кеткидей эле. Бат эле үйрөнөт, ооба. Бат эле үйрөнүп кетет. Себеби минилген, туугандар. Ооба. Эми келиңиздер, эми мүмкүн болушунча тишин көргөзөлү. Мына, ана. Тиш буюрса эми жарып чыгып жаткан кези го, туугандар. Караңыздарчы. Жаңы эле жарып чыгып баштаптыр, э? Ооба. Калп айтпасак, өзүңүздөр көрүп Жаңы турасыздар. жарып калды. Жаңы эле жарып баштаптыр. Эми эле өсүп чоңоюп баратканы көрүнүп турат тишинен дагы. Ат таптагандар өзүңүздөр билесиздер. Жана комментарийиңиздерди калтырып, каналга каттала электер дагы бир айтып өтөйүн, каналга катталып коюңуздар. Анан жана ушундай аттарды, атыңыздарды, үй участок жана башкаңыздарды сиздер реклама кылгыңыздар келсе, биздин каналга сөзсүз түрдө биздин каналга кайрылсаңыздар, сиздер үчүн кызмат кылууга даярбыз. Биз учурда Өзгөн шаарында турабыз. Өзгөндөн атайын биз келип тартып атабыз. Бул каналдын ээси Жалал Абадта, туугандар. Сиздер үчүн Ош, Жалал Абад, Баткен деги эле койчу, баардык область, баардык райондорго барып кызмат кылууга даярбыз. Ушундай аттарды реклама кылып жаткан учурубуз учурда. Келиңиздер, эми мүмкүн болушунча узуну деле нормально эле чыгат окшойт, э? Узуну деле. Узуну деле жакшы, төрт туягы таза. Төрт туягы таза. Ден соолукка жооп берем. Ден соолукка жооп бересиздер. Касали жок, э, бул? Жок. Эч кандай мындай оору пору болбодубу, муну каптабадыбы? Ден соолугу сыртында турат да. Мындай көрүнүп турат да, Көрүнүп сонун болуп турат. Ден соолугу Сырттан карасаңыздар, туугандар, өтө жылтырап сонун болуп турат мына. Күлүк күлүк болуп турат буюрса. Муну минген адам дагы буюрса кайрылбаса керек, бул топко кире турган, жарышка түшсө деле бир жеңе тургандай эле бир сүйүү көргөзүп турат булчу. Ана бир уят кылбайт Уят буюрса. кылбайт адам. Ана бир мындан эки жака бир жетелеңизчи. Мен тегерек тартканга аракет кылып жасайын. Ана бери жака дагы. Ана. Ана, туугандар, көрдүңүздөрбү? Эми баасына келеличи, баасын канча деп атасыз, ака? 300 000 деп атам баасыны. 300 000 сом. Сом. Сомго. Долларга 3400 доллар. 3400 доллар. Эми сом менен эле баалашкан жакшы. Мүмкүн болушунча клиенттер чалып, мисалы, көрүүчүлөрүбүз көп, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан деги эле койчу, көп эле өлкөдөн көрүп атышат. Алып кетип атышат. Казакстандан келип алып кетип аткандар бар биздин каналдан көрүп. Эми канча мындай түшүп бере аласыздар, атайын биз үчүн байланыш кылып? Силер үчүн түшүп беребиз да. Түшүп бересиздер. Сүйлөшкөнгө карайбыз. Сүйлөшүп, кол кысканга карайсыздар сөзсүз түрдө. Кудай кааласа. Келе берет ушул Жалал Абадкан Оокенге келе берсе. Кеңешип кесебиз да, кеңешип кескен бармак оорубайт демек. Кеңешип. Ооба, буюрса, кунанга жооп бул. Кунанга жооп. Байланышта болосуздар, үйүңүздөн келип алып кетсе дагы, үй дарегиңиздерди көрүп өздөрү. Ооба. Ден соолугуна жооп үчүн үйүн дагы көрүп кетсеңиздер болот, эч кандай Чай ичип. Ооба, чай ичип беймарал. Ооба, мына жаактарын дагы көрсөңүздөр болот. Мына көрдүңүздөрбү, сонун болуп, жагы дагы чоң, башы дагы мындай нак, баягында кандай десек, жылкылардан, башка жылкылардан айырмаланып, баары мындай чоңураак да. Азыр кунан убагында булчу көрүп аласыздар. Көкүрөктөрүн көргөзөйүн сиздер үчүн. Көкүрөктөрү дагы жакшы, буюрса, чыгыптыр көкүрөк. Тегеретип көргөзүп коеюн мүмкүн болушунча. Өзү буну энчик алгам. Энчиге алгансыз. Сата турган ой жок эле. Муктаждыктан. Акча керек. Акча Ачык. керек ачыгы. Ачык, акча керек. Караңыздар, акча керек үчүн сатам деп атыптыр. А так ат аябай мощный ат болгудай, азыр дагы мощный болуп турат кунан учурунда. Байланыш кылсаңыздар болот, каналга катталып, ой пикир жазып, видеону жакындарыңыздар менен сөзсүз түрдө поделиться кылып, бөлүшүп коюңуздар, WhatsApp группаларга таратып коюңуздар. Жаккан болсо, атайын улакчылар, чабандестер, балбандар, баарыңыздар мына ушул атты көрүңүздөр. Жаккан болсо, байланыш кылыңыздар, алыңыздар, туугандар. Ноокенге келе бересиздер, Ноокенге келип, байланыш кылып, атты алып кетсеңиздер болот. Сиздерди күтүп атат бул атчы, буюрса. Бар болуңуздар.